Атлантикалык циклон учурда Казакстандын түндүгүн, Кыргызстандын бардык аймактарын жана Тажикстанды каптап нөшөрлөгөн жаан төктү. Ал эми эртең циклон кайсы тарапка көздөй багыт алат? Аны мен Гүлүм Эркинбек кызы көзөмөлдөп айтып берем. Саламатсыздарбы? Жаандуу циклон кошуна жайгашкан Кытайга таасирин бербей койбойт. Мисалы, этникалык кыргыздар жайгашкан Ак Суу шаарына кара булуттар каптайт. Бирок жаан качан жаашы белгисиз. Үрүмчү шаарында болсо асманды күндүзү булуттар каптап, кечинде өткүн өтөт. Казакстанда жаан-чачын али токтоосу белгисиз. Астана шаарында жаан жаап чагылган жүрөт. Алматы шаарында да так ушундай. Өзбекстанга да циклон бир аз таасирин берип жатат. Фергана өрөөнүндө күн күңкүрөйт, Ташкентте болсо эртең менен асман ачык туруп эле күндүзү күн бүркөй баштайт. Нукус өрөөнүндө күн чайыттай ачык болмокчу. Түркмөнстанда ар дайымгыдай күн ысык, жаан жаап, күн салкындашы азырынча белгисиз. Тажикстанда аба ырайы өзгөрүп турат. Душанбеде жаан себелейт, Хорок өрөөнүндө да ушундай. Баткенге жакын турган Ходжент шаарында күн ачык болмокчу. Ал эми Кыргызстанда күндүз Чүй, Талас, Ысык-Көл областарынын көпчүлүк аймактарында, калган аймактардын кээ бир райондорунда өткүн өтүп, күн күңкүрөшү күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге чейин жетет. Сиздер эртеңки күнгө карата аба ырайы менен тааныштыңыздар. Жаныңыздарда кол чатыр алып жүргөндү унутпаңыздар. Кайрадан көрүшкөнчө.